Балам мына төшөгүнөн турду бат, мойнумдан кучактады булдурап. Алаканын өптүм дагы баламдын, тез согушту эстеп турдум тунжурап. Самак эле ынак досум сырдашкан, укмуш болчу күлкү менен ыржактан. Ызылдаган октор тына калганда, ыр күлкү бизди белеп жыргаткан. Самак айтты: «Кайда жүрдүң, жанатан? Мына балам, сен баламды карасан». Ал бала эмес, турду кагаз үстүндө беш манжалуу кичинекей алакан. Самак өөп, кагаз бетин жапты да, улутунду: «Бала кандай жакшына». Ошол түнү ал кандуу кагазды коюп жатты жаагынын астына. Далай өөп Самак ошол сүрөттү, далай жолу алмаштырдык түнөктү. Бир кыштакка кирип бардык жөө сүрүп, дүкүлдөтүп үмүтү жок жүрөктү. Бир короодо бала турат байлануу. Бул не шумдук, таппай калдык айланы. Жардам сурап бала колу эрбеңдеп, бала көзү бизден өтүп жайнады. Баланы биз аң-таң калып карасак, баарыбыздан Самак тура баласак. Наристени бошотууга байлоодон аттап-буттап чуркап кетип баратат. Ыйлап турган ал балага жаңылып жеткен кезде, атасындай сагынып, кара түтүн, боз топурак бүркетти, коюп койгон жоо минасы жаралып. Андан ары мен айта албай баратам, айткан сайын жүрөгүмдү канатам. Экөө тең жок жерде жатты бир гана купкуу болгон кичинекей алакан. Кээде түшүп мен торуна санаанын, көргөнүмдүн көбүн эске саламын. Согуш десе, көз алдыма көрүнөт ошондогу алаканы баланын.